9 апрель күнү Бишкек шаардык сотунда Канышай Мамуркулованын бөгөт жарасына байланыштуу сот отуруму каралды. Свердлов райондук сотунун 2 айга камакка калуу чечими өзгөртүүсүз калтырылды. Ошондой эле 9 апрель күнү түшкө чейин адвокаттардын Мамуркулованы кармоо учурундагы тергөөчүнүн жана ыкчам кызматкерлеринин аракетин мыйзамсыз деп табуу өтүнүчү каралган. Бирок бул отурумга Канышай Мамуркулованын өзү алынып келинген эмес. Адвокаттар муну мыйзамсыз деп Мамуркулованы алып келүү өтүнүчүн келтиргенине карабастан, судья процессте журналисттин катышуусу жок улантуу чечимин кабыл алган. Журналист Мамуркулованын камакка алынышы боюнча маселе жогорку кеңеште да көтөрүлгөн. Депутат Гуля Кожокулова 8 апрель күнү жогорку кеңештин тармактык комитетинде журналистке карата камоодон башка бөгөт жарасы көрүлсө болмогун билдирип, соттордун ишмердүүлүгүн сынга алган. Судебный контроль, но функции судебного контроля-то как такового нет. Вы же даже не изучая, вот просто санкционируете всех подряд. Вот что скрывать? Вот даже вот недавно вот то, что задержали блогершу, вот настолько общественный резонанс и все остальное. Женщина ранее не привлекалась ни к уголовной ответственности, ничего. Можно же эти моменты учитывать? В законе, тем более, в Уголовно-процессуальном кодексе четко предусмотрено. Если ранее не привлекался к уголовной ответственности, если есть постоянное место жительства и так далее. Но кроме ареста и заключения под стражу есть же другие меры пресечения. Почему не используется тот же домашний арест, подписка о невыезде, залоги и так далее? Почему нету вот этой разносторонности, да, и человеческого подхода? В кого вы превращаетесь? Понимаете? Судебная власть, она всегда, вот она в Конституции прописана, это именно слово «власть». Ну, будьте добры ее держать на уровне. Ее достойно надо проносить. Вот, к сожалению, вот я вынуждена это озвучить, потому что нареканий очень много. Не хотелось бы этого. Я знаю, что основной костяк судей – это профессионалы. И это очень тяжело, когда через себя рассматривают сложные, тяжелые уголовные дела, через себя пропускают. Это тоже человеческий фактор, я понимаю это. Но, опять же, обратите внимание на качество отправления правосудия. Спасибо большое. Буга чейин 22 мартта Бишкек шаарынын Свердлов районунда Мамуркулованын бөгөт жарасы каралган. Сот отуруму жабык өтүп, аны 2 айга камоо чечими чыгарылган. Эркин журналист жана активист Канышай Мамуркуловага кылмыш жаза кодексинин 278 жана 330 беренелери боюнча айып тагылган.